Бул жогору жактагылар уктабагыла, чыгып атат деп эле, анан мындай кош көңүл мамиле жасап, алар мүмкүн туура эмес жыйынтык чыгарып. Күзөмөлгө алтын, контролдук алтын. Өкмөт дагы, президент дагы ар күн сайын керек болсо барсын, анткени жөнөкөй адам кайтыш болгон жок, кыргыз эли баатыры, кыргыздын көзүн ачкан, журналистикада революциялык секирик жасаган бир абдан бир баатыр уулудан айрылып отурат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кандай иш алып барат, алар кандай ката кетирген, медицина кызматкерлери кандай жардам кылган, суд мед экспертиза, жанагы азыркы текшерилип аткан анализдери туурабы, туура эмеспи, ошону так көзөмөлгө алып, анан эл менен байланышып, эл берген суроолорго так жооп берүүгө даяр болуңуз. Ошол улам барып эс алган пансионат эмне үчүн жабылбайт? Анткени трагедиянын чордону, трагедия анык ошол жерде болуп атат. Эмне үчүн жабылбайт? Жабыш керек болчу. Ошол жерде эс алган адамдардын ар биринен сурактан өткөрүп, видеонаблюденияны тактап, телефондорун алып.